Сайтта мен негизи видео чыгаргам, баардыгын толук айтып бергем ошол видеодо. Ал видеонун ссылкасын ылдыйга таштап коем, описаниядан кирип толук маалымат алсаңыздар болот. Бул жакта негизи сүрөт киргизип, ошол сүрөтүңө адамдар лайк койсо, сага ушул өзүнүн coins деген монетасы түшүп турат. Ал coins деген монетаны могу withdraw деген жерге кирип туруп, 10 000ден өйдө которсо болот. Максимумду басып туруп которуп алса болот. Анан ошону Payeer ге чыгарып алабыз. Азыр менде азыр бул жакта 4 доллардай акча турат. Мынакей, 4 доллар 96 цент турат. Payeer дикидин адресин жазып туруп чыгарабыз. Мынакей, мен буга чейин да чыгаргам бул жактан толтура жолу, азыр дагы чыгарууга коебуз. Мына, адресин алып келдим, бул жерге коеюн. Эми чыгарабыз. Withdraw ты басабыз, Yes ти басабыз, Create ти басабыз. Азыр чыгарууга кетти акча. Эми азыр түшкөндөн кийин улантам. Акча түшкөндөн кийин улантам. Достор, мынакей, мага акчаң түштү деп келди. Кирейик. Менин Payeer кошелегиме акчасы келип түшүптүр. Мынакей, историядан дагы сиздерге көрсөтүп берейин. Мына, ушул сайттан келип чыкты акчасы. Бул жакта да жазылып турат, 4.96 которгом, комиссиясы менен келип түштү акчасы. Негизинен бул жакта бирөөлөргө дагы лайк бассаңыздар дагы coins берет. Мына, карасаңыздар, 2000 coins берет экен, берди. Азыр буну алыш үчүн 2000 coins ты мен бул жерге Гуглдан бир жанагын көчүрүшүм керек да, ошон үчүн ошондо берет. Анан же болбосо мынтип лайк басып чыгышым керек, ошондо. Stop playing fake cash games. If you can't withdraw real money, please delete. Ушинтип эле иштей беребиз бул сайтта.